Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Мына ушул койлорду суктанганыңызды машаллах деген сөз менен айтып, кайра кайра көрөсүздөр. Анткени бул койлор ошол таң калууга, Алланын кудуретине татыктуу койлор, туугандар. Алланын бергени, жаратканы мына ушундай чоң чоң гигант койлор. Арасында бирөө экөө гана 88 чыгат дейт, калгандары 90дун үстүндөгү чоң чоң койлор. Жаш 2, 4, 6 тиш койлор экен. Койлор Баткен областында турат. Баалары арзан эмес, жакшы пулда сатыла турган койлор. Айта турган болсок, 1000 доллардан кеми бар деп атат. Эми чалып соода кыласыздар, сүйлөшөсүздөр. Койлор өтө сонун, зор, өтө сейрек кездешүүчү, бүгүнкү күндө сатыкка сейрек чыгып аткан койлордун катарындагы койлор. Мына ушундай келишкен, баардык сын сыпаты зор койлор, туугандар. Башкача кандай кылып мактайм, кандай кылып Алланын кудуретине баа бересиздер? Сиздер ар ким өз эркиңиздер. Койлорго карап, сын берип, баа берип, соода кыласыздар. Бирок айта кетүүчү нерсе, туугандар, эркектик сапатка, мусулмандык сапатка туура келген нерсе алам деген туугандар жети өлчөп, бир кесип туруп, анан кийин алам деп сооданы бүтүрүңүздөр. Сооданы бүтүргөндөн кийин кайра айнып кетмей жок, туугандар. Анткени бул Ютубка рекламага бир чыккан нерсе кайра экинчи жолу кайталап чыкканда сөзсүз сатуучу минус тартат, туугандар. Орто жолдо кээ бирки байкелерибиз, агаларыбыз чалып туруп, койлорду алдым, болду, бүттү дейт дагы, акча салбастан бир эки күнгө чозуп, убакытты кетирип, мына ушундай зыянга учуратып коет. Мына ушундай кылбаңыздар, сиздерден сураныч, өтүнүч. Телефондорго чалып байланышыңыздар. Эгерде келишип калып, сатуучуларга ишенбеген дагы жагдайыңыздар болсо, биз кепилдик болуп бере алабыз.